жоопкерчиликке колдонгон таштардын ар биринин өзүнүн касиети бар болот экен. Мисалы үчүн агат ташын алып карай турган болсок, анын үөлөнгөн кадимки майда бүртүкчөлөр менен ошол эле учурда байыркы адамдар жараттарын таңышкан экен. Ал таңылган жарат тезирээк айыккан. Ал эми римляндар болсо, римдиктер болсо, агат ташынын бир канчасын таап алып туруп, ичинде канча өң болсо, ошол өңгө карата өзүнүн тагдырын баяндап беришкен. Ак менен кара түстөрүн бири бирине алмашы, ошол эле келген кубанычтарды жана кайгы тууралуу баяндарын салып турган. Тарыхтагы эң кымбат бриллиант 13-жылы сатылыптыр $83 миллион. 83 миллион долларга. Бирок тилекке каршы сатып алган киши анын акчасын төлөй албай калып 14-жылы кайрадан аны $72 миллион арзандатып алды. Азыркы доллар менен алып карай турган болсок бир канча эсеп деп түшүндүрсө керек да. Эми агат ташы тууралуу Атакан Кожоголов кененирээк баарыбызга маалымат катары айтып берсин. Чоо көрөбүз. Дүйнөсү ак менен карадан турат эмеспи? Биз кеп кылалы деп турган агат ташы дагы кара түстөгү таш экенин сиздер жакшы билесиздер. Биз сиздерге бүгүн агат таш туурасында айтып беребиз. Байыркы ишеним боюнча агат ээсине кудайдан ырайымдуулукту ролойт дешет. Ээсине узак жашоону жана ирдикти алып келет. Агат ташын алып жүргөндөр чечендик өнөрү өрчүп, ден соолугу чың болуп, узак өмүр сүрүп жана турмушу дагы ойдогудай өтөт экен. Бул таш ээсине келе жаткан жаман энергиянын баарын өзүнө тартып ала турган касиетке ээ. Агат бул эң баалуу таштардын бири. Бул дагы агаттын көп түрү бар. Көбүнчө кара агат көп кездешет бизде. Агаттын карадан башка да көк, жашыл, сары, кызгылт түстөгү сарыгыч чийим-чийим болуп багы оюулар менен жанагындай природалардын сүрөтү болгон агат болот. Агаттын көп түрү бар. Көк түстөгү түрү болсо ал баягы жол-жол болуп, чийим-чийим болуп сүрөт чагылдырып турат ичинде. Көбүнчө бизде көп кара агат көп колдонулат, көбүнчө печаткаларда көп колдонулат, эркектерде көп тагылат, күмүшкө коюлат агат. Агаттын дагы бир момундай түрү бар, сарыгыч сүрөт болгон. Жашыл түрү бар, ак түрү бар. Ак агаттар көбүнчө аял иштери көп тагынышат. Агат ташын эркектер алып жүргөндөн кийин алар айымдардын көзүнө тез илинип, сүйүүдөн да жолдуу келишет. Андыктан аны билген эркектердин басымдуу бөлүгү бул ташчы көрүлгөн шакек же чынжыр тагынууга аракет кылат экен. Эркек колдоруна, печаткаларына салынат. В основном орустар аны жакшы көрөт, потому что аялдар алар ар кандай бар да, кара цвети бар, кызыл цвети бар, очень много цветов. Анын цветтердин арасында орустар мен таш көрөт, колом жазган көрөт. Ал чоң таш подрагасын анча кымбат эмес. Из него можно сделать изделие, жада соот, анан эле кымбат эле болбойт. Ал өзү таш деген фосфолары деле мындай жок. Но сулуу таш, властвующий таш да, таш в любом количестве, в любом размере делается вот андан изделие. Позволяет, да? Любой киши может себе позволить ал ташты. Агат деген, мисалы, эң популярный кара цвет. Агат ташынында түсү боюнча сары, кара, көгүш, кызыл болуп кете берет. Кан тамырларга, дем алуу органдарына, тамага сиңирүүгө, уулануга каршы боло алган касиеттери бар. Кара агаттын магический свойствосу бул тартып алуу, баягы магниттик касиети бар. Адамды өзүнө тарта турган. Кара агат өзүнүн жакшы касиеттерин берет адамга. Ал болсо оберегает, баягы адамды сактайт, колдоп жакшы эме кылып жүрөт, адамды жаман нерселерден сактап жүрөт. Агат ээсине чечкиндүүлүктү, акылмандуулукту тартуулайт экен. Ошондой эле Европада агат ден соолуктун символу деп дагы айтылат экен. Агаттын мекени Орусия, Монголия, Тажикстан мамлекеттери болуп эсептелет. Атакан Кожоголов, Жаныс Саманчиев, Бектур Артелов, Коомдук канал, Замана студиясы.